Гүндүн маанилүү жаңлықтар менен тааныштырып бүгүн программасы студияда мен тимур владислав саламатсыздарбы алгач чыгарылыштын кыскача мазмуну менен таанышып алыңыздар депутаттар жанар акаев жана алтынбек Сулаймановтар суракта курсан асанов бийликти күч менен басып алууга шектелүүдө коомдук ішмер мелис эшимкановду эскерүү иш чарасы бишкекте өтті. Бүгін 15 сентябрда бишкекте белгілі коомдук ішмер журналист публицист мелис эшимкановду эскерүү иш чарасы өтөт ала арча көрүстөнүндө естелігінің жанында анын жакындары коомчулук өкілдері чогулуп ескерішет. Мелис Эсим Канаф 2011 жылы 15 сентябрда 49 жашында қаза болған. Эсим атындағы қоғымдық фонд түзіліп, журналистер арасында чығармачыл сына қойыштырылып, спорттық таймаштарды өткөріп келешеді. ички иштер министринин мурдагы орун басары курсан асанов башка адамдар менен бирге алдын ала сүйлөшүп бийликти күч менен басып алууга активдүү даярданып уюштуруп жүргөн деген шек менен кармалганын он төртүнчү сентябрда ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди мекеменин маалыматына караганда асанов бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди ал ички иштер тергу тергөө жазық жазык кодексинин бийликти күч деген 309 жүз тогузунчу негізінде баштаған баштаган сотко чейинки алқағында алкагында шектүү катары кармалгандыгы маалымдалды адвокат таалайгүл токтокунова асанов ички иштер министрлигине сұраққа интернетте тарап жатқан фейк маалыматқа байланышту күбө катары чакырылып сұрақтан бир нече саат өткөндөн кийин кармалгандыгын Құрсан асанов бір өменен сүйлөшүптүр деген фейк маалымат бүгін фейсбукта жүргін. Ошоның негізінде мен эртең менен бұл ұққанда Құрсан Асановқа, асановго арызменен арыз менен қайрылыш айтқам. Себебі, айтқан. себеби контексттен үзіліп алынған жасалма тасма екен. анан өзін өзін сұраққа чақырып қалыштыдағы калышты жаап қойышты дейт адвокат Мұрдағы қорғу министри жогорку кеңештин экс депутаты генерал Исмайыл исаков қоғымшылыққа тараған кайрылууга байранышту улуттук қоғыпсыздық бойынша Мамлекеттік Комитеттің башчысы камчыбек Ташиевке қайрылды. анда қайрылуыны жазғандардың артында кимдер жана қандай кызыкчылыктар тургандыгын анықтап, мыйзам чегинде кершілікке тартуу талабы қойылғанын исаков азатты билдирди Бейліктен сұран менен бир топ аялдарды чоғылтып садыр мұрзаға кайрылуу жасаптыр ыплас чындыққа жатпаған, адамдың ойына келбеген нерселерді жазған екен. елді қорқытып, дүрбетіп, туристерді қачырып, мамлекеттің экономикасына чоң залалын тегізген адамдарға иш қозғоғыла» деген талап менен қамчы мұрзаға мырзага жаздым ал сөзсіз чечим шығарыш керек алардың бардығын сурап артында ким турат түрткі түрткү гем қырғыстандың стабилді өлігін бұзғанға аракет қылып жатат барын тақтап, маалымат бериш керек деген экс депутат жогорку кеңештин депутаты жанар акаев ички иштер министрлигинин башкы тергөө башкармалыгына суракка чакырылды маалыматка ылайык акаев ички иштер министрлигине бүгүн саат он жети отузга чакырылган буга чейин интернетте айрым саясатчылардын сүйлөшүүсү делген аудио тарап анда жанарбек акаевдин аты аталган жогорку кеңештин депутаты жанар акаев өзүнүн аты аталып жаткан аудио жөнүндө кайрылуу жасап анда айтылгандарды карандай калп деп атаган акаев фейсбуктағы барықчасындағы видео кайрылуусунда бийликти бейлікті басвалуға эч ким менен жына мұны муну курулай деген ошондой эле бүгін жоғырқу еңештің депутаты алтынбек Сулаймановтағы сұраққа керіп кетті. кетти маалыматка ал ички иштер министрлигинин тергөө бүгін 15 сентябр саат 1730 ға сұраққа чақыртылған чүй облысының мұрдағы башчысы туйгуналы абдраимов сұраққа чақырылды. Бұл туралы өздік бұлақтар білдірді. Малыматқа караганда ал Ишкештер иштер тергі тергөө жазық кодексінің бейлікті бийликти бас менен деген 390-шу тогузунчу негізінде сұраққа чақыртылған. Бұға буга интернетте айрым саясатчылардың сүйлөшүүсү делген аудио тараған, анда бир саясатчынын ат ага байланыштуу он төртүнчү сентябрда курсан асанов ички иштер министрлигине суракка чакырылып андан кийин убактылуу кармоочу жайга камакка алынган асановга жазык кодексинин үч жүз тогузунчу беренеси боюнча иш козголгон ошондой эле депутат жанар акаев дагы ал боюнча өз түшүндүрмөсүн берип андагы айтылгандар калп экендигин маалымдаган бүгүн депутаттар акаев менен сулайманов ички иштер министрлигине сурак бергени кирген жол қырсығы 15 сентябрда эртең бишкек ош уна жолында токтогул районуның Қараджыға шайылында қатталған катталган өзгөчө министерлігінің министрлигинин қарағанда даф дав үші май үші унаа менен жигули ваз 2107 үлгісіндегі ноль қағылышқан кырсыктын кесепетинен жеңил унаадагы кишилер окуя болгон жерде каза болгон куткаруучулар жеңил унаада кыпчылып калган үч жаранды чыгарып токтогул райондук оорукананын канасына өткөрүп беришти каза болгондордун тек жайы такталууда ички иштер министрлигинин жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын маалыматына караганда кыргызстанда быйыл жыл башынан бери Тағырақ айтқанда 8 айдың ішінде 4637 автағырсып қатталып, андан 497 адам қаза болды. Арасында балдардағы бар, дағы 6900 адам жарақат алды. Автогырсықтардын 95 пайызы адамдық фактордан ұлан болған. 2020 жылы Қырғыстанда 6126 жол ғырсығы қатталып, 754 адам қаза болған, анын 93 жаш балдар. Алыме 2019 жылы 6663 жол ғырсығы қатталып, 760 адам, алардың 91-і кичінеке балдар көз жұмған мына ушуну менен бүгүнкү берүүбүздү жыйынтыктайбыз жолдо жүрүүдө сақ Гейін ча, сақ болыңыздар, кийинки эфирлерден амандашканча сақ саламатта тұрыңыздар.